Кытайдын Sinopharm вакцинасын кимдер ала алат? Кыргызстандын 18 жаштан жогору атуулдары өз эрки менен эмделет. Вакцина кош бойлууларга, сасык тумоо менен ооруп жаткандарга жана кан басымы жогорулап кеткендерге сайылбайт. Орусиянын Спутник V вакцинасын 65 жаштан улуу адамдар алууда. Жүрөк кан диабети, өпкө жана онкологиялык дартка чалдыккандар дарыгердин көрсөтмөсү менен алат. Спутник V вакцинасы Бишкектеги номер 2-чи, 6-чы, 7-чи үй-бүлөлүк дарыгерлер борборунда сайылат. 22 апрелде анын 20 000 адамга ылайыкташкан дозасы Кыргызстанга келген. Эки вакцина тең 21-28 күн аралыгында 2 ирет сайылышы керек. Вакцинаны кимдер ала албайт? Медиктер коронавирус менен ооруп айыкканына жарым жылдан ашкандар вирустун антиденечесин текшертип, 5 деген шкаладан жогору болсо вакцинаны сайдырбай деле койсо болорун айтышат. Эмдөөдөн өтүү үчүн кандай документтер талап кылынат? Эмдөө пунктуна барганда Кыргызстандын жараны өз паспортун көрсөтүүгө тийиш. Вакцинанын биринчи дозасы сайылгандан кийин дарыгерлер атайын күнү, убактысы жазылган карточка берет. Экинчи дозаны сайдырарда ошол карточка менен көрсөтүлгөн күнгө барышат. Эмдөөнүн алдында адамдын кан басымы текшерилип, кайсы бир дарыга аллергиясы барбы же жокпу сурамжылоо жүргүзүлөт. Дарыгерге эмделгени барган адам өнөккөт оорулары тууралуу так маалымат берүүгө тийиш. Вакцинанын терс таасирлери кандай? Эмделген адамга адистин телефону жана вакцина сайдыргандан кийин өзүн кандай алып жүргөнүнө байланыштуу бир барак кагаз берилет. Азырынча Кыргызстандагы жарандарга сайылган Кытай жана Орус вакциналарынын терс таасири каттала элек, бирок дене табы көтөрүлүп, муун, булчуңдар ооруп, адамдын мурду бүтүшү мүмкүн. Мындай белгилер 3 күндүн ичинде өтүп кетет. Эмделген адамга COVID-19 вирусу кайра жугушу мүмкүнбү? Вакциналардын бардыгы коронавирустан каза болгондордун санын азайтуу максатында чыгарылып жатат. Эмделген адамга кайра вирус жугушу толук мүмкүн. Бирок дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму эмделген киши вирусту жугузса, жеңил формада ооруп, айыгарын билдирип, кандай болгон күндө да бет кап кийип аралыкты сактоону сунуштады. Вакциналардын курамында эмне бар? Кытай жана Орус вакцинасынын курамында SARS-CoV-2 вирусу же коронавирустун инактивдештирилген, жөнөкөй тил менен айтканда өлтүрүлгөн клеткалары бар. Спутник V вакцинасы кишинин инактивдештирилген аденовирусунан туруп, SARS-CoV-2 вирусунун S белогун тосуучу фрагменти бар. Адамдын организминде ооруга каршы иммундук жоопту жаратат. Вакциналардын бардыгы колдун булчугуна сайылат. Эмделгенден кийин киши өзүн кандай алып жүрүшү керек? Дарыгерлер вакцина сайылган колго суу тийгизбеш керектигин айтышууда. Азыктануу кадимки эле тартипте уланат. Ийне сайылган жер кызарып, кычышып чыгышы мүмкүн. Бирок аны тырмап, жараатка айландырууга болбойт.